Биздин ушул долбоор бул ата бабабыз ойноп келген ордо деген оюн бар, ошондон алынды. Бул биз чүкөнүн сөлөкөтүндөгү эмеректерди өндүрүп чыгарабыз, кудай буюрса. Жана ошондой эле ушул жерде, эгерде биз Кыргыз патенттин талаптарына жооп берип, жеңишке ээ болсок, анда искусство академиясын окуп бүткөн чыгармачыл инсандардын баардыгы, баардыгы эмес эми, баягы бизде иштеп, кийин келечекте баягы өз жумуштарынан кайра мамлекетке кызмат кылып, мамлекетке жакшылап налог үстөгүп, кайра өзүбүз ушу ипотека, үй жай алганга ошого жол жоболорун түзөлү деген ой пикирлерим бар. Муну биз көптөн бери ойлонуп келатканбыз, бирок мен өзүмдүн жазган ыр саптарымды патенттештирейин деп Кыргыз патентке келип калып, ошол жерден маалымат алып калып, анан аябай бизге мотивация болду. Бир айлык курстарды окутту, биз көптөгөн табышмактуу таппай жүргөн суроо жоопторубуздун баарына жоопторду таптык. Мамлекет буга чейин мындай аракеттердин көбүн эле кылганбыз, бирок көп нерсебиз, идеяларыбыз ишке ашпай калган. Азыр, кудайга шүгүр, ошо Кыргыз патенттин колдоосу менен ушундай иштерге катышып отурабыз. Максатыбыз ошо улуттук баалуулукту даңазалап, өлкөбүзгө, эл жерибизге пайдалуу өндүрүштөрдү чыгарып, жумуш ордун камсыз кылуу болуп эсептелет.